Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Келе жаткан Курбан айт майрамыңыздар кабыл болсун. Бул жерде кыргыз эжекебиздин чакан дүкөнүн тартканы келгенбиз. Буюрса, могу 28-Курбан айтка өтө чоң арзандатуу кылып баштаптыр. Алла ыраазы болсун. Негизи ушундай учурларда негизи кымбаттатуу болот эле. Өзгөчө оронгон эже карындаштарга жана жаш чоңураак эжелерге кийимдери бар экен. Өзгөчө Турциянын кийимдери дейт, анан Кыргызстандан кийимдерин алып келдим деп атат. Болушунча группадан группага таратып коюңуздар, поддержка болсун. Өзүбүздүн эжелерге келип кийинип кетсеңиздер болот. Ошол Сходненсканын биринчи выходу менен экинчи выходу оң экен, негизи кайсынан чыксаңыздар деле боло берет. Биринчи выходду сиздерге көргөзөйүнчү. Чыккандан кийин эле могу жака карап чыга бересиздер. Иштөө убактылары дагы бир кызыктай экен, азыр силерге графиктерин көргөзүп берейин. Мына, көрүп атасыздар, ушул жерден киребиз. Негизи экинчи выходдон чыксаңыздар, коляскачан келген эжелерге оң экен, лифт бар дейт, чыгат экенсиздер үчүнчү этажга. Мына, биринчи выходдон чыгып эле мындай көтөрүлүп чыгып келдик бул жака. Түз эле мындай киребиз. Иштөө убактылары мындай экен: понедельниктен субботага чейин 10дон 9га чейин иштейт экен, воскресенье күнү 10дон 8ге чейин иштейт экен. Одевайка дейт, мына, одевайка да. Эми мындай айтканда, кийинесиздер. Ханзада эже, саламатсызбы? Эжебизди видеого тартпастан көргөзүп берүүгө аракет кылабыз. Ден соолугуңуз жакшыбы, эже? Жакшы, рахмат. Өзүңөр аман эсен келип алдыңарбы? Жакшы. Бир башынан тааныштыралык анда. Бул кийимдер кимдерге? Оронгондорго булар же? Жок, булар жөн эле обычный эле, оронгон эместерге деле боло берет бул кийимдер. Бирок булар Италияныкы. Италияныкы? Бул кийимдер италияныкы. Кийимдер канчадан, эже? Булар 7500дөн булар. Анан могулар фабричный китайлар. Булар 50ден 56га чейин жаш улуу эжелер кийсе болот. Булар 1500 рубльдан. 1500 рубльдан. 1500 рубльдан. Расцветкалары бар экен. Расцветкалары бар. Могуларчу? Булар 1000 рубльдан. Буну жана боюнда бар кыз келиндер кийсе дагы болот, аябай кенен. Хлопок 100%. Размерлери барбы? Булар единый. Булар дагы Италия, булар дагы Италия. Анан кийин мына биздин өзүбүздөн. Булар 1000 рубльдан. Булар 48ден баштап 56-размерге чейин бар. 1000 рубльдан. Мунун материалы аябай өзгөчө экен. Штапель. Булар Турция, Дарквиндики. Булар 5000ден. Анан мыналарга биз акция кылып койдук. Бул дагы Италия. Булар 2500дөн. Материалдары аябай жакшы, таза. Вот. Бул мына биздин өзүбүздүн мекенде тигилген жакшы штапелден. Буларды дагы 1000 рубльдан кылып койдук. Булардын расцветкалары аябай көп. 4 расцветкасы да булар. Бул ошол бир здоровый эже карындаштарга окшойт, эже. 50дөн 60-размерге чейин булар. Анан бул костюмдардан аз эле калды. Бул костюмдарга дагы акция кылып койдук. Булар 1500дөн. Булардан 54, 56 калды. Бул калган болгон ушул эле костюм, башка жок. Төртөө эле. Төртөө эле, ушул төртөө эле. Булар 1500дөн кылып койдук. Размерлери 54, 56. Вот. Мына жерде дагы өзүбүздүн мекенде тигилген турецкий штапелден двойка, буларды 1500дөн. Булар 48ден баштап 56-размерге чейин бар. Расцветкасы бир эле ушул расцветкада булар. Вот. Анан биздин жаш кыздарга мондой футболкалар бар турецкий. Буларды биз 1500дөн сатканбыз, азыр 800 рубль кылып койдук. Бул ушундай ак цветте бар, анан мондой розовый цветте бар. Размерлери 42ден 48ге чейин булар. Вот. Анан дагы биздин эжекелерибизге мондой көйнөктөр бар. Буларды 650дөн кылып койдук. Булардын размерлери 50дөн баштап 60ка чейин. Мондой расцветкасы бар. Анан кийин мондой кофейный расцветкасы бар. Вот. Булар болгону 650 рубль. Материал Сингапур. Өзүбүздө тигилген булар. Анан дагы бизде мондой көйнөктөр бар. Булар 500дөн. Бельмондо деп коет. Бул штапелдин жакшысы десе деле боло берет. Тердетпейт. Бул дагы 3 расцветка менен. Ой, кудай. Мына. Мына. Анан кийин мондой цветинде бар. Вот. Булардын дагы размери 50дөн 60ка чейин. Вот эми муну намаз окуган айымдарга бүт ушу баары, булардын размери стандарт болот экен, единый болупчу. Эми любой баягындай немеге түшө берет экен да, денегечи. Вот булар дагы штапель, жакшы, бирок булардын производствосу Бишкек эмес, бизде, Москвада тигилген. Штапелдери аябай жакшы. Булар акция менен, булар 1000 рубльдан. Негизи канчадан сатып аттыңыз эле? Булар өзү болгону 1500 эле, биз азыр 1000ден сатып атабыз буларды. Атайын? Атайын Курбан айтка да, Курбан айтка. Анан кийин биздин оронгон айымдарыбызга жакыныраак алып көрсөтөйүн. Моундай двойкалар бар, моундай. Булар дагы хлопок. Буларды биз 750дөн сатканбыз. Бунун жети расцветкасы бар. Биз азыр буларды 450дөн сатабыз, 450дөн. Доставкаңыз жок? Доставкам жок дагы. Ушул бир минусубуз ушул, доставкабыз жок. Анан моундай подхиджабник деп коет, баягы неменин ичинен кие турганчы, агы, анан карасы бар. Буларды биз азыр акция менен 100 рубль кылып койдук, 100 рубльдан булар. 100 рубль. Анан ушунун моундай блестка менен болот. Булардын дагы расцветкалары, булардыкы бирок аябай көп бунун расцветкасы. Булар 200дөн. Вот анан ушул оронгон сулуу айымдардын дагы моундай кичинекей мындай жасалмасы менен болот. Булар деле ошол акция менен, булар деле 450дөн, а так 750дөн сатчубуз. Анан дагы мындай балаклава деп коет экен. Бунун дагы расцветкалары көп. Буларды биз азыр акция менен 250 рубль кылып койдук. Вот анан, ну, калпактар бар, булар 500дөн. Анан детский калпактар бар жаш балдарга, булар 400дөн. Анан муну дагы айтып кетчү нерсе, жакында бизде Курбан айт болот, ошон үчүн буларды биз 1450дөн сатканбыз. Мына жерде ценниги деле, а, 1400дөн экен. Азыр буларга биз акция кылып 1000 рубль кылып койдук. Бул жерде жайнамаз, китеп, теспи, анан жанагы сааты бар. Вот как раз. Бирок булар болгону ушул эле кара эле цветте, башка цветтери болгон эмес. Сизде көппү азыр мындан? Мындан бир болсо бир 20 калды окшойт. Анан мондойлор бар, бул ушундай подарочный упаковкада. Булар 450дөн болчу, биз азыр буларды 300 рубль кылып койдук. Моундай расцветкалар бар, могу жерде ачып койгонбуз, мынакей. Вот булар аз эле калды, булар бир где то 12би 15 эле штук калды, вот. Тесмелер бар экен. А анан кийин моундай теспелер бар. Биз буларды 250дөн сатчубуз, азыр 100 рубль кылып койдук. Анан моундай кыздардын, жоолук байлаган кыздардын ошондой как мындай жоолук жармаштыра турган. Ошондойлор бар экен. Бул жерде 70 деп жазылган, бирок буларга 50% скидка кылып 35тен кылып койдук бунучу. Эже. Вот анан мындай азра деп коет. Эми мен өзүм оронбогон үчүн анча түшүнө бербейм. Ушундай моундай жазуулар менен болот экен. Буларды биз 350дөн кылып койдук. Бунун расцветкалары көп, келип өздөрү тандап көрүп алышса болот. Карасы, баягындай күрөң, бар жогу бар. Анан жанагы кепка турат го. Ооба. Ошол кепканын расцветкалары мына, аябай көп расцветкалары. Көгү бар экен, күрөңү. Бар жогу бар. И анан баса бизде детский одежда болчу өзүчү. Азыр биз башка отделге бөлө, мындай кете турганга байланыштуу биз акция кылып койдук. Моундай жаш балдардын шымдарын болгону 100 рубльга алып кетсеңиздер болот. Мынакей, болгону булар 100 рубль. Өзү биз буларды 280, 300дүк ар кылдыгы болгон. Биз баарын эле бирдей цена кылып эле 100 рубль кылып койдук. Аябай жакшы экен. Анан моундай чачка байламай калган биздечи, бул ушу болгон эле остаткалар. Ушуну биз, буну ошо биринчи келген айымдарга бекер эле беребиз. Бул эми ушундай аз эле нерсе да өзүчү. Анан ошол келген, мисалы, магазиндин ачылышына келген эле айым ошону бекер ала алат. Анан могу сөйкөлөр бар, буларды дагы биз бекер эле беребиз ошол келген айымдарга. Калган бул жерде дагы, ар жакта дагы бар. Эми бул жерде болгонун көрсөтүп атам. Бул күмүш эмес, алтын эмес дегендейчи, бул обычный эле неме, бижутерия. Бирок мен ойлойм, мындай көңүл көтөргөнгө же мунуңуз кымбаттык кылат, карагыла. Вот. Молодец, эже, ишиңиз ийгилик. Могулорду бекер берсеңиз, буларды берсеңиз, могу сөйкөлөр, булар канча штук бар сизде моундан? Вот мынаданчы бир 50 бар да. Мына сөйкөдөнчү мен точно эсептеген жокмун, калп айта албайм, бирок 50 болуш керек будан, себеби бул аябай көп болгон бул өзүчү. Анан кийин дагы эң айтыла турган нерсе, моундай кичинекей жаңы төрөлгөн ымыркайларга шапкелер бар. Эгерде бала күтүп жүргөн айымдар болгон болсо, бул айымдарга булар дагы бекер берилет, бекер. Моундай расцветкалары бар. Анан кийин могу жерде кичине шапкабыз калган балдаргачы. Анан өзүбүзчө мындай кылып, эми Нурел аттуу. Бала болгон болсо, бул шапкаларды дагы биз бекер беребиз. Нурэл аттуу. Нуриэл же Тариэл деген балдар болгон болсо, биз бул шапкаларды дагы бекер беребиз. Эмнеге же башка Айбек болсочу, Нурбек Биздин болсо? уулдарыбыздын аты Нуриэл и Тариэл. Вот, анан дагы детскийде бир жолу бүтүрүп коелу. Анан могу жерде моундай футболкалар бар, 1 жашарга, 2 жашарга. Булар дагы 100 рубль. Хлопок, баягындай синтетика эмес, хлопок. Жумшак экен, а, мындай? Жумшак. Жакшы экен. Анан кийин бүт моундай турецкий, кандай десем, комбинезондор бар биздечи. Вот буларга биз бүт баарына 50% скидка кылып койдук. Мисалы, булар 900 болгон болсо, 450гө алса болот, 700. Бүт ценалары бар, эч кандай өзгөртүүсүз ушундай эле боюнча калат булар. Анан келип, мисалы, алган кийимин 50% скидка кылып эсептеп беребиз, ошол боюнча алып кете берет. Ушул айдын аягына чейин болот бул? Ушул айдын, бул ушул айдын аягына чейин болот. Анан дагы айта турган нерсе, биздин кыздарыбызга моундай кофталар бар. Булар болгону 150 рубль моундай. Булар 5 жаштан 9 жашка чейинки кыздарга бар буларчы размерлери. Вот, анан кийин дагы айтып кете турган нерсе, булар бүттү. Анан могу леггинсылар бар, 100 рубльдан сатып алса болот. Бул бирок аз калды, көп эмес моундайчу кыздарга. Анан кийин Эже, бул жакта өзгөчө мындай көйнөктөрүңүз бар экен, булар? Буларга дагы 50% арзандатуу болот. Канча жашка чейин түшөт ошону? Булар 5 жаштан, а нет, 4 жаштан 7 жашка чейинкилер бар. 50% скидка кылабыз буларга. Алып бериңиздер, туугандар, алып бериңиздер ушундан. Канча мунун тыйыны? Бул өзү эгер 1700 болгон болсо, ошонун 50 пайызын алганга болот. Биздин өзүбүздө тигилген булар, аны дагы айтып кетейин. Мисалы, могулар Турция болгон болсо, мына көйнөктөр биздин өзүбүздүн мекенде тигилген. Турциядан эч кандай калышпайт могу. Калышпайт, аябай качествосу жакшы. Биз буну эмнеге мындай скидка кылдык? Биз буюрса, иншалла, башка бир отдел ачып, ошол жактан детский кылайлы деп атабыз. Буюрса, сизди дагы келебиз, чакырабыз, сиз да келесиз дегендейчи. Анан мына жакты дагы көрсөтүп койсоңуз. Бул жерде булар бизде кийимдер аркыл, бул Польшаныкы, бирок мындай акчасына жараша буларчы. Анан булда дагы ценалар, мисалы, мыналар 2800 болгон болсо, мисалы, эжелер келе турган болсо, мен бүт мына Польшанын кийимине 30% скидка кылып берем жаккандарга. Анан мына пиджактар биздин өзүбүздүн мекенде тигилген. Булар дагы 1000 рубльдан, ой, 1500 рубльдан. Костюм сыяктуу экен, а, булар мындай? Пиджак, баягындай немеси жок ичиндечи, баягындай ичиндегиси жок да, кыскасы, моундай эле өзү жука көйнөктүн сыртынан же шым менен кийгенге болот. Анан бунун бир өзгөчөлүгү, жашы улуу эжелер келе турган болсо, аты Айчүрөк аттуу айымдарга буларды биз болгону 850 рубльдан кылып беребиз. 850дөн. Именно Айчүрөк аттуу айымдарга. Айчүрөк эжелерге жөнөтүп коебуз. Анан могу мындай жилеттер бар. Жилеттер бар, бунун төрт расцветкасы бар, 50дөн 60ка чейин. Булар 1500дөн. Анан ушул эле жилетканын моундай капюшону жогу болот, булар 1000 рубльдан. Булардын размери дагы 50дөн 60ка чейин. Анан жоолуктар бар, азыр ушул жака киргенде көрсөтүп кетейин. Моундай жоолуктарыбыз бар, той топурларга, баягындай кудагыйларга, жаңы келиндерге дегендейчи. Булардын өзү ценасы, булар 750, мынолор 800дөн. Буларга дагы биз 30% скидка менен беребиз, скидка кылып беребиз. Ишиңиз ийгилик. Аха, рахмат. Ушундай кылып. Анан моундай жоолуктар бар, бирок булар турецкий, биздики дагы эмес, кытай дагы эмес, булар турецкий. Бул эмне деп коет эле аты? Помбаркыт деп коебу беле ушуга окшогондо? Жок, ондой эмес. Анан моундай дубайский жоолуктарга дагы биз скидка кылып коебуз. Биз буларды 1000ден сатабыз, буларга биз 40% скидка кылып, анан кийин беребиз. Охо, бар жогуңуз эле арзандатуу экен. Анан кийин Носкилериңиз бар экен бул жакта, а? Носкилер бар. Носкилер өзү 80ден, биз эми айдын аягына чейин, буюрса, аларды 45 рубльдан сатабыз. Анан биздин намаз окуган сулуу айымдарыбыз үчүн моундай двойкалар бар. Булар шымы менен, үстү хлопок. Булардын шымы японский шелк. Мен азыр сизге ачып көрсөтөм, бирөөсүн көрсөтүп коеюн, баягы түшүнүктүү болсун кандай шым экеничи. Сиз жүзүңүз кичине кичине чыгып калып атат, эже, аракет кылып атам, бирок мына кеңири экен, а? Кеңири. Бул өзү 42ден 48ге чейин деп жазылган, бирок 42син 48ге чейин единый кылып кийсе болот. Расцветкасы? Расцветкалары моундай жашылы бар, горчица бар, коричневый бар. Анан еще моундай неме бар, двойкалар бар. Булардын дагы шымы кеңири, бул полный эле плотный штапель. Булардын дагы расцветкалары көп, мынакей карасы бар, моундай. Фисташковый, коричневый. Анан кийин именно Сингапурдан дагы моундай двойка тигилген, моундай кармашкасы менен. Бирок единственный, бул жерде жанагы балдарды эмизгенге замочкасы жок. Себеби ошондой суроолор келип калат да, замочка барбы депчи. Андай замочкасы жок бул жерде. Мына жердечи обманка эмес да, мына жерде коюп коюшса болмок, бирок коюшпаптыр. Бирок чөнтөгү менен, шымы менен дегендей. Анан кийин бизде ушул айдын аягына чейин мына футболкалар бар. Булар хлопок, мыналар ушундай төрт расцветкада, 46дан 54кө чейин. Булардын болгон баасы 200 рубль. Сиздин магазиниңиз өзү ошол бир 600 рубльдик эле магазин экен өзү, азыр 50%, 60% кылып салсаңыз. Анан кийин дагы жана туника болот да, үйдө кийебиз да эми, жана шым менен кийип алабыз. Булар болгону, булар 300 рубльдан. Анан кийин булардын размери 48ден баштап 58ге чейин бар. Эми улуу эжелерибиз бар, анан толук келген кыздар бар, анан арык кыздар бар дегендейчи. Как раз ошолорго кетет экен. Булар болгону 300 рубль. Мына туникалардын неме калганы ушул эле. Анан футболкалар көп, футболкалар көп. Анан той сүйүүчүлөр үчүн дагы биз могу көйнөктөрдү акция кылып койдук. Тойчул эжелер болсо. Булар болгонучу, булар үч эле мына неме штук калды, 50, 52 размерде. Булар болгону 1000 эле рубль. 1000 рубль. Анан кийин дагы айтып кетчү нерсе, мына көйнөктөргө дагы биз акция кылып койдук. Вот моундай жашылы бар, анан кызылы бар. Булар дагы 50дөн 56 размерге чейин жүрөт. Болгону 1000 рубль булар. 1000 рубльдан, ого. Бирок двухнитка, түлөбөйт, эч нерсе болбойт. Эгер кийген айымдар болгон болсо, бул материалды түшүнөт деп ойлойм. Анан буларды биз көрсөттүк уже, жанагы 500дөн депчи. Вот үч цветте бар. Анан кийин моундай көйнөктөр бар. Булар эми мындайча айтканда кичине мындай кымбатыраак көйнөктөр. Булар корейский көйнөктөр, булар Кореядан келген. Булардын баасы 3000ден, бирок буларга дагы 30% скидка кылып беребиз, арзандатып беребиз. Анан могуга окшогон кичине мындай, ким айтмакчы, парпыраак көйнөктөрүбүз дагы бар. Көп эмес, бирок азыраак болсо дагы бар. Анча мынча тойго шашылыш барып калышса, келишсе болот. Анан мына тройканы, мен ойлойм, баары эле сүйүп, баары эле көрүп, рекламада жүрүшөт мындай нерсе. Бул шымы менен үстү, анан мындай накидкасы. Вот мынолор шымы менен үстү хлопок, а үстүн мыносун накидкасын шифон деп коет. 50дөн 56га чейин. Булардын расцветкалары моундай, мына жерде турат. Вот мына көктүн, бирок шымы көк. Анан могу сары менен мына фиолетовыйдын шымдары ак, кофтасы дагы, немеси дагы ак. Анан бул бир эле. Анан моундай узун көйнөктөргө дагы акция кылып койдук. Булар бала эмизгенге болот. Мына жерде замогу бар, моундай бала эмизгенге болот. Булар 46дан 54кө чейин, расцветкалары ушул, а болгон баасы 650 рубль. 650 рубль. Мынакей болгон. Буларга баягылар жокпу, 30%, 20% дегендер? Жок, болгону бул ошол 650 рубль. Анан кийин вот, анан мына көйнөктү дагы биз өзүнчө береке берели деп ойлодук. 42, 44 размердеги кыздар болсо, ошо келип жөн эле бекер эле алып кетсеңер болот. Бул жерде эч кандай аттын деле кереги жок, ушул туура келген айым эле келип кийип кетсе болот буну. Анан кийин дагы моундай штапелден двойкалар бар. Буларды өзүбүз 1200дөн саткан элек. Моундай үстү, анан моундай шымы менен кеңири. Азыр кюлот деп коюшат мындай шымдарды. Моундай кеңири штапель. Булардын размери 48ден 54кө чейин. Болгон расцветкасы ушул эле, калган количествосу деле ушул эле. Анан баасы 800 рубль. 800 эле рубль. Анан дагы Сингапур сүйүүчүлөрү, могул дагы двойка. Буну да сизге көрсөтүп коеюн азыр, немеси кандай экен, шымы, кофтасы ушундай. Бирок расцветкалары аябай көп, размерлери дагы аябай көп. Моундай шымдары кенен. Биз 1500дөн сатканбыз, азыр булар болгону 950 рубль. Качествосу аябай жакшы экен мындай. Сингапур жакшы. Сингапурду, мен ойлойм, баардык эле айымдар билет депчи, түшүнөт и билет деп. Булардын расцветкалары көп. Анан ушул 50дөн 56 размерге чейин, болгону 950 рубль буларчы. 950 рубль. Анан кийин мындай юбкалар бар, мынакей. Бул юбкалардын узун, мына узун дагы бар, анан кийин дагы моундай кыска юбкалар бар. Кыска юбкалар 550 рубльдан, узун юбкалардын баары эле 650 рубль. Бул, эже, жаш кыздарга дагы кете береби? Жаш кыздарга деле кете берет. Эми ким кандай юбканы кандай кийет, эми мен ойлойм, юбканы возраст тандабаса керек. Эми юбканы кийгендер билет. Анан моундай неменики бар, фабричный китайдын юбкалары бар. Булар биз 1600дөн сатканбыз, азыр 950дөн сатабыз буларды. Бирок бул деле аз эле, төрт эле штук калды, чтобы мындай. Төрт эле штук. Себеби баягы келгенде ушуга келдим эле деп капа болуп калышпасын дегеним. Анан кийин ошо Сингапур эле моундай шымдар бар, расцветкалары көп булардын. Единственный бир неме, карасы менен көгү аз калды, калган расцветкалар мен тияктан сизден дагы көрсөтөм. Буларды биз акция менен өзү акция кылып 599дон сатып атканбыз башынан элечи. Эми буларды биз акция кылып 450дөн саталы деп калдык. Вот, 450дөн сатабыз буларды. Булардын размери 46дан баштап 58ге чейин. Вот, анан штапель сүйүүчүлөрү, мынакей, үйгө кийгенге моундай шымдар бар, штапельдерчи. Вот, буларды болгону келип 300 рубльдан алып кетсеңиздер болот. Биз өзү акция кылып монтип 499 деп жазып койгонбуз, бул акция менен. Бирок биз дагы мына майрамга карата 300дөн берели деп чечтик. Кудай кааласа, эже, дагы кийимдериңиз барбы дагы же ушул жерде турган эле кийимдерби? Жок, дагы бар аларчы. Анан кийин моундай кеңири кийген кыздарыбыз бар да, баягындай кулет деп коет. Бунун материалы лен, жакшы хлопок. Биз буларды 2500дөн сатып атканбыз, азыр биз буларды 1500дөн сатабыз. 1500. Буюрса. Моундай цвети бар, анан кийин моундай серый цветтегиси бар. Анан дагы могу бизде жаңы келген, буну баягынтип леггинсы деп коюшат, баягындай зауженный, баягындай көп эле кыздар кийишет буну делечи. Анан кийин биз буларды 1000ден сатып атканбыз, өзү баасы 1000 эле. Анан кийин азыр 650дөн беребиз буларды. Джинсы мындай баягындай жукасынан булчу. Классический экен. Анан кийин мына джинсыларды, буларды дагы биз жаңы алдык, аябай жакшы хлопок. Өтө сонун экен, ооба. Өтө сонун. Булардын размери 42ден 56га чейин. Буларды биз 1500дөн сатып атканбыз, азыр 1000ден беребиз буларды. Анан дагы айтып кете турган, эми дагы бизде эми адамдар, биз кандай десем, ар кимдин вкусу ар кандай демекчи, бизде мынага окшогон дагы мындай необычный. Необычный мындай шымдар бар. Эгерде ушундай сүйүүчүлөр болуп, ушундай кийгенди каалагандар болсо болот, келсе болот. Булардын баасы 4500, бирок 30% скидка кылып беребиз бугачы. Анан монондой цвети дагы бар. Эми кичине биздикилерге туура келбесе керек, бирок бизде бар, ошо эми кийип жүргөндөр бар да. Сиздин бул жерде клиенттериңиз көбүнчө ошол башкалар экен негизи. Көбүнчө эле ошондой. Бизде, мисалы, бул магазин уже үчүнчү жыл иштеп атат. Анан келген клиенттер айтып калат да, ушундай магазин бар беле деп. Анан ушул жерде жашайм, 8 жылдан бери жашайм, 12 жылдан бери жашайм дегендер бар. Анан Шанель сүйүүчүлөр үчүн дагы бул шымдар өзү 2500, буларды дагы биз 30% скидка кылып беребиз. Булардын размери 42ден 48ге чейин. Анан мына көйнөктөрдөн калыптыр, мисалы, чоң биздин аялдарга. Буларды деле 650дөн беребиз. Булар дагы Сингапур. Мына мындай, бул дагы Сингапур. Анан моундай цвети бар, булар деле 650дөн. Анан могу көйнөктөр бар, штапель, булар дагы 650дөн. Булар бирок расцветкасы ушул эле, башка расцветкалары бүттү, ушу бир кара расцветкалары калды. Эгерде кимге бир туура келсе, оң келсе, келип кийип көрүшсө болот. Анан мына көйнөктөрүбүз бар, булар дагы жаңы келди, мынакей. Бул биздин өзүбүздүн мекенде тигилген, моундай штапель ремени менен. Буларды биз азыр 1600дөн сатып атканбыз, азыр буларды биз 1200дөн беребиз. Анан кийин биздин дагы арык чырай кыздарыбызга дагы моундай крестьянка деп коет көйнөктөрдүчү. Бунун аркылуу расцветкалары бар. Вот, эми бизде көбүнчө эле, бизде эми чоң размер, бирок кичинекей размерди дагы алып келип кошконго аракет кылабыз, баягы кардарларга карапчы. Вот, булардын дагы төрт расцветкасы бар. Буларды биз 1500дөн сатканбыз, бирок азыр буларды биз 1000 рубльдан беребиз. 1000 рубльден сатып атасыз. Мен сырттан дагы могулорду бир көргөзүп коеюн. Макул. Мына ушундай кийимдер бар экен, караңыздар. Иштөө убактыларын дагы бир силерге мындай көргөзүп коеюн. Мына биз бул жактан мындай чыктык. Дагы эмнелерди көргөзөбүз, эже? Дагы эмнелер калды? Болду. Болду, э? Ишиңиз Ошо. ийгилик, эже, ишиңиз ийгилик. Чынында кийимдериңиз өтө арзан экен. Өзгөчөлөнүп Курбан айтка чоң арзандатуу кылыпсыз. Сизге Аллах ыраазы болгон болсун. Ишиңиз өнүгүп, дагы өрчүп өсүп кетиңиз, чоң чоң жерлерге ачыңыз. Кудай кааласа, өзүм барып тартып берейин. Биздин эже карындаштар чынында мындай карап турушат ар дайым. Ар биrini көрсөтүп берүүгө аракет кылдык сиздерге да. Мына кийимдерди, баланын ар бирин көрдүңүздөр. Колдон келишинче эженин жүзүн көргөзбөй тартып берүүгө аракет кылдык. Мына ушундай болушунча, колдон келишинче группадан группага таратып коебуз бул видеону. Ушул айдын, июндун аягына чейин чоң арзандатуу болот. Негизи эле башка күндөрү келип кийинип кетсеңиздер деле өтө сонун болот. Ишиңиздерге ийгилик, тынч амандыкта ушул YouTube аркылуу көрүшүп тура берелик. Кимдир бирөөлөр кирди чыкты болуп калса, Сүйүн агама кайрыласыздар деп жазып койгом. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базардан текшерип берет. Рахмат.